Ташпулатов. Бул жерде эмне деп турат? Ибраимов. Кантип өткөрүп коюп атасыңар? Биз азыр буну маяктан Кантип өткөрүп атасыңар? текшерип эле атабыз, байке. Кантип, кантип? Булар мына сестериңиз ана жерге адамын коет да, пограндардын балдары эмне жерде экинчи орунда туруп калган. Сестер карайт да, бул фальшивый десе, ана жерге чыгат да, 50 000ден акча алат ошо жардамчылар. Анан келгенде мындай кылат, ошо менен кирип кетет. Бул СЭСтин иши. Бул жерде болуп калган фальшивый де, өзбектеги мындай фальшивый жашай жасап аткан адамдар менен булар совместный иш кылат экен. Ким чыкты? Болуп аткан окуя СЭСтин адамы кылып да мына. Сиздерди признавать этпейт деп ар кимди киргизе берет, только мени лабораторияга, башканы киргизбейт да. Отурду. Биздин фальшивый кагазыбызды дагы чыгарып бүтүшкөн булар. Өтөрели. Биз өтөрели. Сизге өтсүн. Угулай. Бул Эгер сиз жана ишиңиз бүттү, ата бериңиз. Паспортду ачыңыз. Эже, коё туруңуз, сиз бияктан нелер болуп атат? Ташпулатов. Бул жерде эмне деп турат? Ибраимов. Кантип өткөрүп коюп атасыңар? Биз азыр буну маяктан Кантип өткөрүп атасыңар? текшерип эле атабыз, байке. Кантип, кантип? Сен азыр жалгыз эле ушул жерде туруп эле текшересиңби буларды? Жок, ушул жерден эже экөөбүз. Сен өзүң элеби же эки киши турасыңбы? Эки киши турабыз.